Эми маданий жаңылыктарды Туркиядагы туристтик жайлар тууралуу баян менен улантабыз. Анталия дүйнөгө байыркы тарыхый баалуулуктар менен белгилүү. Ал жерде Рим империясынын тушунда курулган шаар, ислам архитектурасынын алгачкы үлгүлөрү бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган. Археологиялык табылгаларга бай Анталиядагы Калейчи тарыхый борбору жана дүйнөдөгү эң ири аквариум туннели тууралуу Жазгүл Мадинова баяндайт. Бул Түркиянын Анталия шаарында жайгашкан Калейчи тарыхый борбору. Ал Рим империясынын тушунда курулган чеп дубалдар жана деңиз менен курчалган. Байыркы кезде шаар болуп түзүлгөн бул жайда ошол убакта курулган үйлөр, тар көчөлөр бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган. Ал эми кийинчерээк реконструкция иштери жүргүзүлүп, салттуу түрк үйлөрү, мейманкана, сувенир дүкөндөрүнө айланган. Мындан тышкары эски шаарда диний имараттар бар. Алардын эң белгилүүсү Евиле мунарасы. Мечит 1230-жылы курулуп, 1373 жылы толук оңдоп түзөөдөн өткөн. Тарыхый булактарда аны Султан Алааддин Кайкубат биринчи башкарып турган мезгилде тагыраагы 1219-1237 жылдары курулганы жазылат. Мечит Анталиядагы ислам архитектурасынын эң алгачкы үлгүлөрүнүн бири. Мунара шаардын дээрлик бардык жеринен көрүнүп турат. Ошондой эле биздин заманга чейин экинчи кылымга таандык Рим доорунда курулган Хыдырылык мунарасында көрүүгө болот. Бийиктиги 13,15 метрде түзгөн бул имарат кезинде коргоочу функциясын аткарган. Анын калдыктары азыркы күнгө чейин сакталып, учурда аны көрүү үчүн дүйнөнүн 4 тарабынан миңдеген туристтер келет. Ал эми мындай байыркы курулуштардан тышкары жер алдында сакталган шаар, археологиялык табылгаларды да дал ушул жайдан кездештирүүгө болот. Бул жер азыр мейманкана. Ал эми Рим империясынын тушунда курулган эски шаардын калдыктарын бул айнек менен тосулган жертөлөдөн көрө аласыздар. Андан тышкары бул жайда гректердин храмдары жана түрктөр тарабынан курулган 13-14 кылымдарга таандык тарыхый баалуулуктарда абдан жакшы сакталып калган. Эски шаарды көрүү үчүн бир эле океандын ары жагынан эмес, Кыргызстандан да келген эс алуучулар бар. Старый город, ошол исторический салынган зданияларды көрүп жүрөбүз. Анталия шаары туристтерди бир эле тарыхый жайлар эмес, акула, балыктардын бир нече түрүн өстүргөн дүйнөдөгү эң ири аква туннели менен да тартат. Бул Анталиянын Кони-Алты районунда жайгашкан дүйнөдөгү эң чоң аквариум туннели. Узундугу 41 метр, диаметры 3 метрди түзөт. Бул жерге дүйнөнүн ар кайсы деңиздеринен балыктардын бир нече түрү алып келинген. Ал эми суусунун көлөмү 7,5 миллион литр. Аквариум туннели 2012 жылы курулган. Комплекстин жалпы аянты 12,000 чарчы метрди түзөт. Ичинде 40 тематикалык зона бар. Аны көрүүгө кышы жайы дебей эс алуучулардын саны үзүлбөйт. Мен Бангладештен болом. Бул аквариум туннелин көрүү үчүн келдим. Ичиндеги балыктар жана туннелдин декорациясы мага абдан жакты. Буюрса дагы келем деп үмүттөнүп турам. Ооба, бул жер абдан жакшы экен, мага абдан жакты. Биз бул жерге биринчи жолу келип жатабыз. Ичиндеги атмосферасын мыкты деп айтууга болот. Анталия дал ушундай эски жана заманбап курулуштары менен уникалдуу. Шаар 2020 жылы пандемия учурунда эле 10 миллионго жакын чет элдик туристтерди кабыл алган. Жазгүл Мадинова, Тилек Асхатбеков, 5 канал, Анталия шаары.